Бир күнү шакирти устатына келип мындай дейт экен. Устатым, мен Кудайды сүйгүм келет. Мага аны сүйгөндү үйрөтүңүзчү. Устаты мындай деп жооп берет. А дегенде айтчы, мурда кимдир бирөөнү сүйдүң беле? Мени дүйнөлүк нерселер кызыктырбайт да. Сүйүү жана башка нерселер. Мен Кудайга баргым келет. Жана аны гана сүйгүм келет. Дагы бир жол сурайын. Жок дегенде бир кызды, жок дегенде бир баланы, жок дегенде бирөөнү сүйдүң беле? Устат, мен буга чейин эле айттым го. Мен динчил адаммын, жөнөкөй адам эмесмин. Мени Кудайга барчу жол гана кызыктырат. Азырынча бул мүмкүн эмес. А дегенде бирөөнү сүйүш керек. Бул сенин Кудайга бара турган жолуңдагы биринчи кадамың болот. Чокуу жөнүндө сурайсың. Бирок өзүң ал чокууга жетүү үчүн биринчи кадамды таштай элексиң. Барып бирөөнү сүй. Ыйык жазууда мындай деп жазылган. Ким мен Кудайды сүйөм десе, бирок бир тууганын жек көрсө, ал жалганчы. Анткени өзү көрүп турган бир тууганын сүйбөсө, көрүнбөгөн Кудайды кантип сүймөк эле? Биз андан ким Кудайды сүйсө, ал бир тууганын да сүйсүн деген осуятты алганбыз.